Түндүк менен, достор, жылуулук айкалышкан таза абада, мощный жерде чек чеген жаңы салынган үй сатууга чыкты. Полтора кирпич менен салынган, 200 квадрат метр болгон, коммуникация полный центральный канализация, бала бакча, ошондой эле автобустан эч бир көйгөй жок. Акыркы заман талабына ылайык Кремль, ушундай брусчатка, беш таш менен колдонулган, тегерек чет полный тосулган. Үй ээси, достор, акыркы заман талабына ылайык кылып, өзү дизайнды өзү берип, өзүнүн вкусуна ылайыктап жасап алсын деп, полный кум шыбагын бүтүргөн. Калган отделканы өзүңүздөрдүн вкуска ылайыктап жасап алсаңыздар болот. Баасы 235 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Үйгө баруу үчүн Чортекова көчөсүндө турабыз. Светофор, магистрал өйдө көздөй келе жатып эле Абдрахманова 2-көчөдө, 67-үй дарегинде жайгашкан. Мына өйдө жагы горный вид, таза аба. Сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Полный коммуникация центральный канализация, газ, ошондой эле, достор, көчөлөрү абдан кенен, угловой көчөдө жайгашкан, 4-3 сотук жери менен жаңы салынган кызыл кирпичтен сатууга үй чыкты. Мына үйдүн сырттарын көрүңүздөр, натура кыргызча. Мына азыркы учурда кыргыздын немелери баалана баштады. Ушундай мощный таштар менен сырты да кооздолгон, жидкий травертин менен белый жемчуг болуп, сыртына ушундай жарыктандыруулар коюлган. Эмесе, достор, короого киргенден кийин эле беш таш Кремль брусчаткасы, эң акыркы заман талабына ылайык, жана ошондой эле навес. Навестин үстүнө өзүңүздөр баа бериңиздер. Туника фон менен чек чейтилип жасатылган, достор. Анда эмесе жаңы салынган үйгө, видке баа бериңиздер. Маңдай тарапта ушундай жашылдандырууга, газонго өтө сонун кенен место бар. Андан сырткары үй 16га 12,5 болуп, полтора кызыл кирпич менен салынып, сырты полный утепление болуп, жана ошондой эле жидкий травертин менен белый жемчуг болуп жасалган. Баардыгы өтө профессионалдуу ойлонуштурулуптур. Подвалда отопление, топка ушул жерде болот экен, достор. Үйдүн арт тарабын көрсөтөлү. Очоккананын местосы, кирпичтер түшүрүлүп даяр. Мына, достор, бул жерде навес, барбекю, кошуна менен мыйзамдуу чектер чек чейип сакталган. Достор, үйдүн проектисин, ичин көрсөтөлү. Сол тарапта терраса жайгашкан, ушул жер бүтүп, жана ошондой эле эшик терезелерге көңүл бура турган болсок, алюминиевый пятикамерный. Киргенден кийин бул кире бериш потолоктордун бийиктиги өзүнчө эле хан сарай, 3,5 метр аралыкта. Полдор болсо, достор, полный теплый пол, теплый водяной, анан лучевой коюлган. Достор, бул жерди ала турган болсок, холл, ар жакта сыртка көңүл бура турчу, мына абдан кенен, чоң болгон терезе. Маңдай тарабына өтө турган болсок, абдан кенен болгон бул жерде санузел, сантехниканын баардыгы кирген. Ошондой эле кыздарыбыз үчүн бул жерде бир спальня, ошондой эле балдарыбыз үчүн экинчи спальня, достор. Жана ошондой эле, достор, бул жерде абдан кенен болгон террасасы менен кошо, достор, бул жерде зал, отопление кирген, эң жакшы, эң күчтүү электромонтаждын дагы российский бышык эмелер менен колдонулган. Ошондой эле маңдай тарапта гардеробный үчүн абдан кенен, чек чеге место. Эми мастер спальныйдын кенендигине баа бериңиздер. Зал өзүнчө эле сыяктуу, жашаган соң ушундай жерде жашаш керек өзүнчө. Достор, бул жерде ата энелер үчүн санузел. Анда эмесе, достор, бул жер кухняга келдик. Кухнядагы террасасы менен, бул террасага өзүнчө эле кухнядан чыгып кетсеңиздер, мына болот. Бул жагы вид эми өзүңүздөр билесиңер. Ээсинин номери 0708 69 44 33 номерлерине байланыша бересиңер. Албетте, түздөн түз өз ээлери менен «Базар жок Элдияр Доллар» каналдарына катталып, Арча Бешиктен үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.